Биз эми биринчи эле мен ушу маркетингке жанагы время входаны кошо кетем да дайымачы. Себеби сразу эле маркетингдин өзүн баштап анан мына ушундай маркетинг деп койгонго караганда ушул время входаны пассивный доход, линейный доходдорду ошолордун айырмасын кошуп айтып кетсек, жаңы келген адамдарга абдан жеткиликтүү болот да. Анан урматтуу партнерлор, сиздер дагы ошол мындан кийинки эмнелериңизде ушул практика жүзүндө ушул колдонсоңуздар менимче жакшы жыйынтыгын берет. Эми биз азыр 21 кылымда жашап атабыз, баардыгыбыз информационный вектин 21 кылым. 21 кылымда бизге күнүгө болобу, айына болобу иш кылып бизге жаңы информациялар келип атат. Жаңы компаниялар ачылып атат, сетевый компаниялар ачылып атат, финансовый пирамидалар аны коштоп кетип атат. Ошону адамдар финансовый пирамида менен сетевый компаниянын айырмасын бөлүп түшүндүрүшүбүз керек биз адамдарга. Финансовый пирамидада жөн гана адамдар акчасын салат. Эртең момундай чоң акча аласыз деген куруу эмнелерге ишенип алып туруп чоң акчаларын салып жиберет. Ал эми сетевый компанияда сөзсүз продукциясы болот. Ошол сетевый компаниялардын бири-биринен айырмалоо үчүн 3-4 жерине токтолсоңуздар болот. Биринчиси, ар бир жаңы ачылган компаниянын продукциясы болот. Мен эми Merikes компаниясынын продукциясын айта турган болсом, Merikes компаниясы международный компания. Международный компания болсо, бул бүткүл дүйнө жүзүнө кучагын жайып кете алат. Эгерде ошол компания бүткүл дүйнө жүзүнө кучагын жайып кетсе, анда ушул компаниянын продукциясы ошол дүйнө жүзүндөгү элдердин суроо талабына жооп бере алабы, ошол уровеньге жете алабы деп ошону көргүлө дейт. Мен жылдан ашык убакыттан бери өзүм канча деген продукцияларды ичип көрдүм, ден соолук алдым, абдан чоң результаттарды алдым да. И мен аркылуу да канча деген туугандарым, жөнөкөй тааныш эмес адамдар, канча адамдар ушул продукцияны ичип ден соолук алып турушат бүгүнкү күндөчү. Ошон үчүн бул продукция дүйнө жүзүндөгү элдердин баардыгына ден соолук бере алат деп биз 100% ишенебиз. Андан кийинкиси основатель. Основатель бүгүнкү күндө 28 жаштагы бизнесмен, ишкер жигит, Казакстандан чыккан Арман Тосконбаев. Арман Тосконбаевдин ушул Merikes компаниясы сетевый компания бирөө, андан башка дагы чоң традиционный 4 компаниясы бар. Ошол 4 компанияга кошуп 5-си Merikes, 5өө бириккенде United Business Group деген холдинг жетектейт Арман Тосконбаев. Арман Тосконбаев жөнүндө эгерде жаңы келген адамдар билгиси келсе, анда YouTube'дан бүт өмүр баянынан баштап ошол компаниялары жөнүндө Отан деген саат заводу, Зертис деген жанагы зелендерди чыгарган, теплицалар чыгарган компаниясы, ушулар жөнүндө түшүнүк билип алсаңыздар болот. Арман Тосконбаевга дагы плюс, потому что мен деген буга чейинки биз партнерлор канча деген чоң конференцияларда Арман Тосконбаевга жолуктук, лидершипте болдук биз, дагы чоң гала ужиндерде жолугуп биз ошол президентке бере турган суроолорубузду берип көп жакшы жоопторду алганбыз. Эми ушул жашына чейин ушунча ишти жасаган адам мындан кийин дагы көп жакшы ачылыштарды жасайт деп ишене алам да мен. Андан кийин время входа дейт. Время входа деген бүгүнкү күндө мисалы үчүн ар түрдүү компаниялар иштеп атат. Эми ошол компанияларга качан кирүү дегенди схемасы менен чийип сиздерге айтып берейин. Мисалы үчүн 1-9-90 деген 3 категорияга бөлөбүз. Дүйнө жүзүндөгү баардык иштеген сетевый компанияда иштеген адамдар. Мисалы үчүн 1-9 дейт, анан 90 дейт. Бирде ким? Бирде мисалы үчүн 1 жылдан баштап 3 жылга чейинки ачылган компанияда иштеген адамдар, булар мисалы үчүн $1 миллион акча таап иштешет. Бул адамдар 5-6 саат иштесе жетиштүү болот. Андан кийин экинчи 9-та турган, экинчи категорияда жайгашкан адамдар, булар 3 жылдан баштап 7 жыл болгон, 10 жыл болгон компанияда иштеген адамдар, булар $10,000 акча таап иштешет. 10 эсе көп иштеп атат, бирок акчаны 10 эсе азыраак алат мындан.
Бул жерде 8-10 saat иштесең жетиштүү дейт. Ал эми кийинки 3 категорияга 10 жыл болгон, 20 жыл болгон компаниялар бар, 25 жыл болгон бар, дагы 60 жыл болгон компанияны дагы биз угуп жүрөбүз. Эмбей деген компания бар. Ушул кийинки жылы көп болгон компанияда иштеген адамдар 3-категорияда жайгашат. Бул адамдар $100 акча табышат, $500 акча табышат, $1000 чейин акча табышат. Ушул жерде 10 saat, 12 saat, же болбосо андан көпкө чейин иштешет. Эми бул 3 категорияга бөлгөндө улам жылы көбөйгөн сайын бирок акчалары азайып. Себеби эмнеде деген суроо туулат да. Себеби компания ачылып, ушунча жылга чейин дүйнө жүзүнө компания жайылып кетет дагы, бүт рынок толот экен. Рынок насыщенный. Мисалы үчүн MBA компаниясын айта турган болсок, 1959-жылы ачылыптыр Америкада. Ушул 59-жылдан бери MBA компаниясы дүйнө жүзүндө иштеп келатат. Продукциясы, качествосы дагы деле ошол бойдон суроо талап көп. Бирок MBA компаниясында азыр кирип иштеген адамдар муногу 3-категорияга жайгашканбыз. Эч качан бул бирге чыга албайбыз. Мисалы үчүн дагы мындай суроо келет да. Мен азыр MBAге иштесем, Фаберликке иштесем, Кеншига кирип иштесем, бирок эмне үчүн бул бирге жайгашпайм? Бул жерде туруп калам. Мен могу жерде турушум керек, мен көп акча алышым керек деген суроо келет да. Ошого жооп, мисалы үчүн азыр биз MBAге кире турган болсок, эч качан бул бирге кире албайбыз. Биз бирге туруш үчүн 59-жылы ушул компания ачылып атканда жазылышыбыз керек эле. Ошондо биз 1% турмакпыз. Бирок андай болгон жок. 59-жылы бизде ушундай сетевый компанияда иштеп, ушундай маркетинг план менен чоң ийгиликтерге жетип акча тапса болот деген түшүнүк бизде болгон эмес 59-жылы. Мисалы, өзүмдү айтсам, биз ал убакта жок элек, ошол убакта болгон биздин ата-энелерибиз бар адамдарга мындай түшүнүк келген эмес. 1% тура алган. Андан кийинки 20-25 жыл болгон компанияларда деле азыр иштеп жүргөн адамдар бар, бирок баары 90% жайгашып атат да. Эми 25 жыл илгери, мисалы үчүн, Кенши деген компания жаңы ачылып атканда, эгерде биз кирсек, анда бул 1% турмакпыз. Бирок 25 жыл илгери дагы, 95-жылдары дагы ушундай компанияда иштесең, ушундай чоң ийгиликтерге жетесиң деген түшүнүк бизде анда дагы сетевый компания жөнүндө түшүнүк жок болчу. Ошон үчүн ал убакта дагы биз ушул сетевый Кеншинин биринчи 1%-нде тура алганбыз. Эми 1 менен 9.90-дун айырмасы 9%-деги жайгашкандар дагы 1%-де жайгашкан адамдар үчүн товар оборот кылып товарын сатпайт. Ал эми 90%-деги жайгашкандар дагы 1%-дер үчүн товар оборот кылып товарын сатып берип турат. Ай сайын активация бар. Милдеттүү түрдө товар оборот жасап турат. Кааласа каалабаса деле бул бирдей жайгашкан адамдар үчүн товар оборот беребиз. Айырмасы ошол. Айырмасы эгерде бирде турсак, биз чоң акча алмакпыз, а 90 турсак, нолдай эле азыр акчаларды алабыз. 2019-жылдын жыл деген жаңы эле болуп өттү. Ошол 2019-жылдын 28 мартында мен айтып аткан Merintgens компаниясы Казакстанда официально ачылды. Ошол Казакстандагы ачылышта биз уш жерде турган эжекелер көбүбүз барып келгенбиз. Партнерлор, Merintgen'in партнерлору, мурдагы кирген партнерлор баардыгы барып, ошол ачылышты көргөнбүз. Ал эми 2019-жылдын 24 ноябрь күнү биздин Кыргызстанда ушул компания официально чоң ачылыш менен ачылды. Алатоо ресторанында 1000ден ашык адам катышып, чоң грандиозный чоң ачылыш болду да. Эми ушул числолордо 19-жылы ушул числолордо ачылган компания, мисалы үчүн түшүндүрүп айтайын, 1 жыл болуп эле, Казакстанда 1 жыл болду. Ал эми бизде
1 жыл болуш үчүн 2020 ноябрь болуш керек. Ошондо 1 жыл болот. Эми түшүндүрсөм, мисалы үчүн 1 жыл боло элек компания могул 1%те жайгашат. 1%те жайгашсак, анда биз маркетинг пландагы чоң мындай акчага жеткенге бизде азыр возможность бар. Ошол возможность бизге эми келди. Ал эми мурда могул айтылып аткан компанияларда, ушунча жыл болуп калган компанияларда биз түшүнүк болгон эмес дагы, биз ал убакта бул жерге жайгаша албай калганбыз. Берикелс компаниясы жаңы келип кучагын жайып баратат. Биз азыр 1%ке жайгашып калганга бизде мүмкүнчүлүк аябай көп. Маркетинг планды угуп, ошол маркетинг план менен иштеп, биз могул 1%те жайгашып, чоң ийгиликтин туу чокусундагы акчаларына жетсек болот. Мен бул схема менен сиздерге ошону түшүндүрөйүн дедим. Андан кийин эми муну өчүрүп туруп мен маркетинг планды айтайын. Берикелс компаниясынын маркетинг планы биринчи биз регистрация болобуз. Ар бир келген адам биринчи регистрация болобуз. Регистрациябыз $15. Бул $15 бүгүнкү күндө компания 73-төн эсептеп атат, 1100 сом болот. Ушул 1100 сомду 1100 сомду биз бир жолу төгөбүз дагы компанияга мүчө болуп киребиз. Мүчө болуп кириш үчүн $600 контракт түзсөк болот. $200 контракт түзсөк болот. Же $100 контракт түзсөк болот. Ушул үчөөнүн бирөөсүн тандап алып дагы контракт түзүп кирдик. Андан кийин компанияда 6 түрдө бонус төлөнөт бизге. 6 түрдүү айлык төлөнөт. Биринчиси реферальный бонус. Реферальный бонус деген лично чакырган адамдан төлөнөт. Мисалы үчүн личный приглашенныйдан 10% акча төлөнөт. Ар бир адамдын өзүнүн личный приглашенныйы канча акчага кирсе, продукция сатып алса, ошонун 10% айлык болуп төлөнөт. Андан кийин экинчи бизде маркетинг план бинарный. Бинардан акча төлөнөт. Бинарный бонус 5%тен баштап 9%ке чейин улам-булам жогорулап өсүп отурат. Үчүнчү пассивный доход. Пассивный доход деген постоянно токтоп турса деле төлөнө берүүчү акча. Төртүнчү, компания бизге статус берет. Ошо статуска жараша статусный бонус төлөнөт. Ошентип биз, мисалы үчүн, жаңы ар бир жаңы уккан адам келип компанияга мүчө болуп киргизи келсе, ушул 3 баскычтын бирөөсүн алат дагы регистрацияны төлөп компанияга мүчө болуп кирет. Мисалы үчүн, сиз келдиңиз жаңы адам, сиздин личный кабинетиңиз ачылат. Ар бир адамдын өзүнүн көтөрүп жүргөн сотовый телефонунан биз иштей берсек болот. Ошол жерде ар кимдин өзүнүн личный кабинети бар. Личный кабинетте мой профиль, мои финансы, моя команда, информация, маркетинг план, онлайн обучение бар ушул жерде. Академия бизнеса деген онлайн обучение бар. Берикелс компаниясына иштөөнүн башынан баштап бардыгын нөлдөн баштап үйрөтөт ошол жерде. Кийин сертификат, диплом берет. Эми маркетинг план бинарный. Слово би, эки деген сөздөн алынган. Мисалы үчүн, ар бир адамдардын жанында 2 жана 2ден көп адамдары бар, тааныштары бар. Ошол адамдарды бизнеске чакырып келебиз. Эгерде биринчи келген адамыңыз $200 контракт түзүп кирсе, ошонун 10% сизге айлык болуп чыгат, $20. Экинчи адамыңыз келип $600 контракт жазып кирсе, мындан дагы 10% $60 айлык сизге чыгат. Ошентип, эки жактан эки адамды жаздык, эки жолу бизге зарплата чыкты. Эми биздин структурабыз экиге бөлүнөт.
Экинчи бизге бинарный бонус чыгыш керек. Бинарный бонус ортодон чыгат. Мисалы үчүн 5%тен баштап төлөнөт. Кичинекей товар оборот жактан төлөнөт дайыма. Бул жагыңыз 600, биягы 200. Ушу 200 жактын 5%, $200 5%, $10 экен. Бизге зарплата болуп чыкты. Андан кийин ар бир биздин приглашенный чакырган адамыбыз өзүнүн 2 адамын чакырат. Ошентип биздин приглашенныйыбыз анын чакырганы болуп отуруп бизге команда түзүлөт. Командадан командный товарооборот пайда болот. Командный товарообороттон экинчи бинарный бонус төлөнөт. Мисалы үчүн ар бир жагыңыз 1000 товарооборот берсе, эки жагыңыз тең 1000 теңелсе, анда бул ортодон алып аткан акчаңыз бардыгын бириктирсек $50 болот. $1000 товарооборот бергенде компания бизге менеджер деген статус берет. Менеджер болобуз. Менеджер болгондо 2 айга чейин ай сайын $50 пассивный доход төлөйт. Пассив. Ушул пассивный доход $50 баштап $3000 чейин төлөнөт. Мисалы $50 айтсаңыз, адамдар анча деле кызыкпайт. Ал эми $3000 бул $3000 кантип чыгат? Ошону көрсөтүшүбүз керекпиз. Эми бул жерде 3-чү вид зарплата пассивный доход дедик. Азыр биздин жашап аткан коомубузда адамдар эки түрдүү доход табышат. Бирөөсү пассивный доход, ал эми бирөөсү линейный доход. Линейный доход деген биздин ушул күнүмдүк турмушта таап аткан акчабыз, бул линейный доход. Ар бир адам мисалы үчүн 20 жашка чыкканда ишке жарамдуу, уже иштеш керек, ишке акылуу. Ошол 20 жаштагы адам азыр биздин мамлекетте мейли гос жумуштарда 55, 58, 60 жашка чейин иштеп, анан пенсияга чыгып атышат. Ушул ортодо адамдар 40 жыл иштешет экен. Бул көбүбүздүн эле башыбыздан өткөн иш да, 40 жыл иштейт. Эми 40 жыл иштейт, биздин азыр мамлекетибизде орточо зарплата көп жерден сурасам 10.000 сом деп айтышат. Ушул 10.000 сомго адамдар иштешет. Муну частный жумуштагыларды деле айта берсек болот да, мисалы 10.000, 15.000ге адам барып алып, жалданып алып бир жерге иштейт. Жобосу государственный жумушта иштешет. Эми ушул линейный жумушта иштеген адам ушул 10.000 сом айлыкты алыш үчүн күнүгө барып өзүнүн саатын өтөйт. Эртең менен 8-де барса, кечки 6-га чейин сааты бүтмөйүн, ал ошол ишканадан кете албайт. Ошентип отуруп бир айда бул киши 10.000 сом айлыкты алат. Бул 10.000 сом айлык биздин жашоо үчүн азыр эч кандай эч нерсеге деле жетпейт. Ошо күнүмдүк эле жанагы кара курсакты багып, күнүмдүк жашоого кете берет. Ошентип баягы бир ай 30 күн бир айга айланат. Бир ай келип туруп жылдарга айланат. Бул адам 25ге, 30га, 35, 40, 45, 50, 55ге чыгып, 60га барып калат. Ошол линейный доходду табам деп жүрүп, ортодон 40 жыл өтүп кеткенин адамдар өздөрү сезбей калат. Ошого биротоло ошого бөлүп алган да, жанагы дабележек айтып кеттик го, эч кандай бизди ойлонгонго деле мүмкүнчүлүк болбоптур, зарплата жүрө бергенбиз депчи. Ошентип адамдар линейный доходду өзүн алаксытып, күнүмдүк жашоо менен өтүп, монча жылдар өтүп келген. Бул 20 жаштагы иштеген адам 30га чыкты, 10 жыл иштеди. Ушул 10 жыл иштедиң, сен 30га чыгып калыпсың. Бул акчаңды кичине көтөрөйүн деп мамлекет мисалы 30.000 сом, 40.000 сомго чейин жеткизбейт, андай көтөрүү деген жок. Бул адам 40га чыкса, ортодон 20 жыл өтүптүр. 20 жылдан бери иштеп атасың деп 60.000, 50.000 акча бербейт. Бул акча ошол эле бойдон тура берет. Ушул бир сызыктан чыкпай, ушунча жыл эмгектенип жүрө берген акча, бул линейный доход. Ушул линейный доходду адамдарга көбүрөөк түшүндүрүш керек азырчы. Азыр бизде эркин заман, мынакей момундай сетевый компаниялар келип атат. Сетевый компаниянын да эң акыркы үлгүсүндөгү момунча $3.000 чейин ай сайын ала турган пассивный доходу бар компаниялар келип атат. Ошон үчүн линейный доходду адамдарга түшүндүрүп айтышыбыз керек. Линейный доход менен эч качан байыбайт. Эми пассивный доход.
Пассивный доход менен бир эле мен пример келтире кетейин. Мисалы үчүн көбүнчө адамдар Бишкекте айта турган болсок, квартира салып атышат. Азыр квартира салуу, стройка укмуштай көп да. Эгерде бир адам өзүнүн чогулткан капиталына 4-5 соток жерди алып туруп, ошол жерге 10 квартираны кура турган болсо, ал адам чогулткан капиталына жерин сатып алды, фундаментин курду, баягы үйлөрдүн түбүн куруп, дубалын уюп башташты. Ошентип 1 жыл, 2 жылда ал киши болгон эмгегин жумшап, болгон акчасын жумшап, квартирасын бүттү, бүткөн ордун ишке бере баштады. Адамдарга квартирага берсек, квартплата төлөйт. Ошентип 3-чү жылы бул ишин бүтүп туруп, 10 квартираны бүт квартиранттарга берип койсо, ар бири 10 миңден төлөсө, анда ай сайын 100 миң сомдон ушул квартира салган адам акча таап турат. Ушул пассивный доход. Мисалы үчүн буга ушул ишти жасаш үчүн бул адам мына 2-3 жылын кетирди, чогулткан капиталын кетирди. Бирок мындан ары эми дагы бир 20 жылга чейин бул 100 миң сомдон ай сайын акча түшүп турат. Бул деген пассивный доход. Эми адамдарга суроода бул пассивный доход менен жашаган жакшыбы же линейный менен жашаган жакшыбы деп сураганда, көп адамдар бул пассивный доход менен жашаган жакшы деп айтышат. Пассивный доход менен жашаган жакшы, бирок адамдарда тегиз ушундай пассивный доход жасап алганга мүмкүнчүлүк жок. Себеби чогултуп алган капиталы жок. Ошондуктан адамдар канча жылдарын өткөрүп, бул кичинекей акча менен линейный доход таап жүрө беришет. Пассивный доход менен линейный доходдун айырмасы ушул. Эми мен бул жерде чоң международный компаниянын маркетинг планын айтып атам. Бул маркетинг планда, мисалы үчүн, $100 менен кирсең болот деп атабыз. $100 7300 сом акча болот. 7300 сомго регистрацияны кошкон болсок, анда 1100 сом. Кошуп койсок 8400 сом болот экен. Эми ушул линейный доход таап иштеген адамдар ушул бир жолу чоң международный компанияга кирип, мындай чоң акчаларды табыш үчүн 8400 сомду тапса болобу деп мен көп элдерге суроо бергенде болот дейт да, тапса болот дейт. Анда значит любой линейный доходдо иштеген адам бул акча менен ушул компанияга мичо болуп кирип кетип, андан кийинки доходдорду тапсак болот. Линейный доход менен пассивный доходдун айырмасы ушул. Эми биз пассивный доход таап кетип атабыз. $1000 таап менеджер болдук. Андан кийин ушул эки командабыз дагы келген улам жаңы адамдар менен биздин командабыз толуктанып атат дагы. Эми үстүнө 2000 кошулуп, общий $3000 товарооборот берсек, анда компания бизди бронзовый менеджер дейт. Биз бронзовый менеджер болгондо ай сайын $100 бинардан акча түшөт. Ой, ай сайын эмес. Ортодон общий $100 бинардан акча түшөт. Ал эми бронзовый болгондо бизге 2 айга чейин ай сайын $100 пассивный доход төлөйт. Ушул пассивный доход. Биз ушул $3000 товарооборот берип койдук. Мындан ары токтоп турсак деле 2 айга чейин $100 пассивный доход төлөп алат. Андан кийин мунун үстүнө дагы 5000 кошуп, общий команда менен $8000 товарооборот берсек, анда бизди серебряный менеджер дейт. Эгер серебряный менеджер болсок, биз 3 айга чейин ай сайын $150 пассивный доход алып турабыз ай сайын. Ал эми буга келгенчекти ортодон $250 бинардан акча алабыз. Ошентип команда менен биздин улам командный товарооборотубуз өсүп кетет. Мындан кийин дагы үстүнө 12000 кошуп $20000 товарооборот берсек, анда бизди компания золотой менеджер деген статус берет. Эгерде золотой менеджер болсок, биз эми 6 айга чейин ай сайын $200 пассивный доход алып турабыз. Ушул золотой менеджер деген уровень жапканда ортодон $600 бизге бинардан акча чыгат. Ушул жерге келгенде статусный доход башталат. Статусный доходко путевка. Сизге $700 путевканы компания бекер.
ошол компания алып берген жолдомо менен барып сиз эс алып келесиз чет өлкөгө. Бу дагы абдан жакшы возможность. Мисалы үчүн компанияда иштегениме 8-9 ай болгондо мага сентябрь айынын 25-inde ушул золотой менеджер деген статусту жаптым дагы. Мен жана жалпы биз компаниядан общий 40 адам барып, Мерикестин компаниясынан 40 адам ошо чет өлкөгө Египетке барып эс алып 11 күн. Андан кийин деле биздин командабыз менен общий товарооборотубуз кетип атат. Кийинки уровень $60.000. Эгерде биз командабыз менен эки жагыбыздан тең 60.000 тең келсе, анда бизге платиновый менеджер деген статус берет. Эгерде платиновый менеджер болсок, биз эми ай сайын $500 акча алып турабыз. Бул пассивный доход. Ортодон бинардан эми 6%тен төлөйт. $2.400 бинардан аласыз. Мисалы үчүн түшүндүрүп кетейин. 20.000 болгонбуз, азыр 60.000ге жеттик. Ортодо 40.000 бар. 40.000ди 6-га көбөйтсөк, бул $2.400 ортодон бинардан. Ушул жерден баштап бул жака 6%, 5-6. Бул жерге келгенде iPhone X. iPhone телефон. iPhone X $1000 подарок. Бул дагы компаниядан сизге бесплатный подарок. Мен өзүмдү айтып кете турган болсом, ушул платиновый менеджерди 27 мартта жаптым. 27 мартта карантин болуп аткан, ошо карантин убактында менин 2 веткам 60.000ден болду, платиновый менеджер. Азыр эми мага компания 12 айга чейин ай сайын $500 зарплата берип турат. Андан кийинки уровень $150.000. Эгер сиз командаңыз менен эки жактан $150.000 товарооборот берсеңиз, анда сиз директор болосуз. Директор болгондо эми 18 айга чейин ай сайын компания $750 акча пассивный доход төлөп турат. Ай сайын директор болгондо. Директор болгонго чейин бинардан $5.400 акча ортодон төлөнөт. Бул бинарный бонус 6%тен алдыңыз ушул жерге чейин. Директор болгондо путевканы 2 адамга берип атат. $1.400 путевка менен 2 адам компаниянын эсебинен эс алып келет. Бу дагы жакшы мүмкүнчүлүк. Мисалы үчүн, жана 40 жыл иштеп, бир жерде талбай иштеп, пенсияга чыккан адамдарга өкмөт эс алып келүү үчүн путевка эмес, мындай бир жакшыраак подарок деле берип койбойт да. Жакшы, рахмат, 40 жыл иштедиң, эми жакшы бар деп деле койбойт. Андай деле мындай ыраазычылыктар жок да. 40 жыл иштеген денейный доход. Наоборот, пенсия жашына келип калган адамдарды ошол коллективи болду, уже пенсияга кет, бизге орун бер деп, наоборот, кууп башташат. Ал эми бул жерде мынакей иштеген эмгегиң үчүн эмгекти баалап, путевканы берип атат, iPhone телефон берип атат дейт. Жакшы возможностьтар бар. 16 секунд калды, 16 секундтан кийин кайра кошулуш керек. Арзыр эме завершить кылып берейин. Не 16 секунд?